Достор, алдыңыздарда чыгарылышта бүгүн Hyundai Palisade, туугандар. Чыгарылган жылы 2020, 2.2 көлөмдөгү турбированный дизелде, туугандар. Өңү капкара, кыскасы, автоунаа өтө жакшы абалда. Бир сыйра комплектациялары менен тааныштыра кетейин. Комплектациясы Prestige, туугандар, повторитель поворотника, 360 камера, датчик слепая зона, люк бар, бесключевой доступтары бар, туугандар. Дверный карталары таптаза, память сиденьялары бар, туугандар. Комплектациясы өтө сонун: удержание полоса, датчик слепой зона, электроручниктер баары бар, электро отургучтар. Чыгарылган жылы 2020. Бисмилла деп туруп ичине отуруп көрөлүк. Подогрев обдувтары баары бар алдыңкы, жана ошондой эле 360 камералары бар, лобовой проекция бар, туугандар. Люктары бар панорамный. Так, арка жагын көргөзүп коеюн, туугандар. Жети орундуу. Мынакей, арканда механический шторкасы бар, аркада дагы обдув, подогревтер каралган, климат контроль бар, зарядка кубаттагыч бар, помощник отургучтар жана ошондой эле USB кабелдер. Капитанский отургучта, красный богатый салондо, салону таза каралган, аркада дагы диван отургучу бар, туугандар. Кыскасы, ушул автоунаа кимге кызык болсо, бизге кайрылыңыздар, достор. Өтө жакшы абалда, жакшы баага чыгып атат, кудай буюрса. Баасыны описанияга жазып коебуз. Андыктан кимге ушул автоунаа кызык болсо, бизге кайрылыңыздар. Кенен видео обзор, сүрөттөрүнү тартып таштап беребиз. Ассалам алейкум.